Достор, Западныйдан, Ишкабандан сатыла турган 6 сотых жер чыкты. Издеп жүргөндөр барбы? Западныйдагы Ишкабанга киресиздер. Түз жүрүп келсеңиздер, бул жер Ишкабандын төрт көчөсү. Центры деп дагы коет бул жердечи. Кийин билип аласыздар, если билбеген болсоңуздар. Мына жакта чоң продуктовый магазин бар, эки этаж. Ушул төрт көчөдөн эле сиздер солго бурулсаңыздар, Ак Завод көчөсү деп аталат бул жер, асфальт көчөлөрдүн бири. Ушул көчө менен түз жүрүп барсаңыздар, мектеп түшүп атат. Уже бүтүп эле калыптыр. Ошол мектептин тушундагы көчөдө сатыла турган жер жайгашкан. Достор, сатыла турган 6 сотых жерге дагы ушинтип атып келип калдым. Даректерин түшүндүрдүм. Ориентирди сиздер мынабул Ишкабандагы жаңы түшүп жаткан мектепке алсаңыздар болот. Карасаңыздар, үч этаж ушундай бир чоң болуп түшүп аткан кези. Мектептин тушундагы көчөгө киресиздер. Мына бул жака түп түз чыгып келсеңиздер, канча, бир 150 метрдей. Мына жакта эки этаж үйдү көрө аласыздар. Ошонун жанында сиздер көрүп жаткан пустой 6 сотых жер сатылат. Кудай буюрса, ошо мектептин жанында жашап каласыздар. Балдарыңыздар кийин өздөрү эле барып келе берет. Так, бул жер көчө, генпланда 6 сотых болгондо көчө тарабы 20 метр болот, жакшылап угуңуздар, и ичкериге 30 метр болот. Ушундай төрт бурчтук участок. Кызыл китеби бар, турак жай, фундамент куюп, үй салып, кадимкидей отурукташып жашай бересиздер. Мына жакта дагы бир участок бар экен, андан уже нары жагы поля болуп калат. Предпоследний участок да, мындай айткандачы. Ошол свет бар, прожекторлор орнотулган, мектеп бул жакта. Мына жакта деле кошунаңыздар үй салып, кадимкидей жашап жаткан кези. А мына суу дагы бар экен, достор, мына карасаңыздар, крантта көрдүңүздөрбү? Сонун лайктан басып койсоңуздар болот, дос тааныш, тууган уруктарга жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына көрдүңүздөрбү, ушул мектепке ориентирди ала бересиздер. Көчө тарабы 20 метр, ичкериге 30 метр. Кызыл китеп бар. Баасына келе турган болсок, бул жер 38 000 долларга бааланды и түшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга жазып коем, өзү менен дагы түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Мына карасаңыздар, ушул жер, көрдүңүздөрбү, 38 000 доллар кеми бар. Ээсинин номерин жаздым, өзү менен түзмө түз сүйлөшө бересиздер. Могул жерде дагы бир участок бар, фундамент куюп коюптур. Баягы акыркы эмес, предпоследний. Аракетти кылыңыздар. Жер издеп жүргөн тааныш туугандарга дагы жиберип койсоңуздар болот ушул видеонун ссылкасын, алар дагы кирип көрөт. Ишкабан, бул жер шаарга карайт. Шаарга давно өткөн, келечеги бар жер. Базарларга, эстакадалуу көпүрөлөргө, мына шаарга мындай сонун да, вообще шаарга жакын сонун жер. Аракетти кыла бериңиздер.